эл алдына тамашоучу катары таанылып ал эми азыр шоумен катары өнөрүн тартуулап бир нече тасмаларга продюсерлик кылып жүргөн санжар мыкыев төрүбүздүн коногу өзгөчө чач жасалгасы менен айырмаланган шайыр жигит супер kg порталына кызыктуу маек курду нормальныйлби салам алейкум туугандар байкасаңар бир нерсем өзгөрдү жо чын байкасаңар мен ошол убакта хоббим квн болчу тамашоу болчу бул сөз чеберчилиги болчу бир эки сөздү кошуп сүйлөй алган сүйлөй албаган адамдын өзүнө койгон бир максатым болчу деги эле биринин артынан бири болуп бир ийгиликтин артынан бири келип эң алгач университетте группалардын арасында болгон таймашта капитан болуп өзүмдүн командамды чогулуп ал жакта жеңүүчү болдук дружба народов деген санжар сен кел бизге кошул ойно деп калды ал жака кошулуп калдым бул дагы эми бир укмуш өзүмдүн бир кыйын болгонуман эмес башынан койгон бир ой максат бар болчу экен ошол жаратканыбыз насип этип буйруп буйруп койгон экен ошол тармак менен башталды сегиз жылдан бери жеке мен өзүм телевиденияда иштеп жатам ал эми тамашоу убагынан тамашоучу санжардан теле алып баруучу санжар кылган адам бул баарыбызга эле белгилүү кыргыз элине кыргыз эстрадасына мыкты өкүлдөрдүн биринчилерден болып, жана эстрада доору өзгөргөндө биринчилерден болуп Саламын колдоосун ә, ақыл насаатын айтып белгилүү кылган адамдардың продюсері, Қанат култаев агабыз болды биринчилерден болуп муз обо долбооруна ә, сенин кандидатураңды ә, көрүп жатам балким ушул эгерде каала турган болсоң жарашың мүмкүн деген сунуш келген мен үчүн бул дагы башка бир тармак болгон мен такыр кылып көргөн эмесмин өзүм журналист дагы эмес болсом кандай болот дегенде анын дагы мындай жолдору бар мындай китептерди окуйсуң мындай суроолорду суралат мындай кылсаң мындай болот тигиндей кылсаң мындай болот деген соо өзүнүн кеңештерин берген соң теле жааты башталды анча болду аристократ табап ал анда сен мени эч качан түшүнбөйт окшойсуң ладно каякка аристократа искать эрмек таалайбеков деген жигиттен сунуш түшүп санжар ушул күнгө чейин эми башкалардын колунда иштеп атабыз башкаларга жазып атабыз башкаларга жардам берип жүрөбүз кел эми өзүбүз кылалы колдон келет деп туруп кино тармагына аттандык бысмылда дегенде эле биринчи проектибиз ийгиликтүү болду курут кино тасмасы тартылды кино бул кыйноо депчи укмуш оор экен көбүнчө өзүңүз деле байкайсыз критиктер кыйратып аябай көп бизде критиктер укмуш эле көп айырмасы жок кандай кино шикарный кино чыгып атабы мындай кино чыгып атабы баары эле сөзү бир ай ушул кыргыздар мындай эле тарта берет тигиндий эле тарта берет ачык сөз мен деле ошондой адамдардын арасында болчуму мени кубанткан нерсе менин келинчегим наристе экөөбүз мен анда жанагы кби маегибиздин башындагы кикбоксер бишкекте тууганы жок бүгүн плотно курсак тойсо эртеси күнү ачка калып кала турган студент бала болчумн чыгармачылык жол жумуш жол бизнес тармагы эч кандай эчтеке жок мындай өзүм болчумун да ошол убакта таанышкам ошол убакта кол кармашып сейилдеп парктарда жүрөсүң ошол убакта эми майрам апам белек селектер берсе мен деги эле белек берчү эмесмин мен негизи өзүм мындай сүйүү сезимден сагынуудан аябай эле алыс болгом алыс бала болчумун мурун эстеп көрсөм чын эле көп деле сагына берчү эмесмин ата энеңди сагынуу бир туугандарыңды сагынуу үйүңдү сагынуу деген нерсе мен кийин могул кызым төрөлгөндөн кийин ошол нерсе пайда болду ошол сезимдер ойгонду десек жаңылышпайм анткени өзүң статусуң өзгөрүп ата болгон соң өзүңдүн ата энеңдин нэмесин кадырын сезесиң бул бир кызың төрөлгөндөн кийин жөн эле көчөдө кетип баратып арыкта жаткан мусорга деле көңүл бура баштайт экенсиң мисалы үчүн эми менин деле кызым чоңоет бул жерди бул көчөлөрдү мени ушунча кыйын болсоң деле жетимишке чыгып кете бересиң о дүйнөгө калтырып кетесиң өзүң балдарыңа кыздарыңа кандай абалда болуп атат мектептер кандай абалда экен садиктер кандай абалда экен кароосуз калган балдардын абалы кандай экен мен ушул байкуштарым эмне болот экен бул жетим жесирлер бар алар кандай болот экен деген ойлор бүт менин ушу кызым төрөлгөндөн кийин аллахым насип этип кыз көргөндөн кийин анан ушулардын баары пайда болду ушулардын баарынын сезимдерин билдим мен ойлойм эркек катары мырза катары дагы бир жаңылык нерсе өзүм үчүн чыкты десем жаңылышпайм да эгерде ошол бойдон эле бир европанын үлгүсү болуп же россиянын сахна адамдарынын үлгүсү болуп үлгү алып жүрө берсем үйлөнбөй жүрө берсем балким мен такыр башкача адам болуп кетмекмин балким ойлорум башкача болмок ушул учурда эмеси бул жашоонун так сырларын көрүш үчүн ой жүгүртүм так болуш үчүн мен азыр бүт мырзаларга колдон келишинче эртерээк үйлөнүп эртерээк үйлүү жайлуу болуп эртерээк перзент көрүүнү каалайт элем дубам дагы ошондой баланы укмуш деле адам мындай кандай тарбиялайм десе дагы жаш бала ата энесине карап ата энесинин модель образ кылып алып туруп ошону туурайт да бул канчадаган философтор канчадаган мугалимдер айтып өткөн нерсе бул факт менин атам өзү сегиз бир тууган төртөө уул бири бири менен да сүйлөшүп атканда мен мурун байкачумун ар бир өзүнүн жумушун билет так мындай отуруп алып ай сен жакшысыңбы деп жанаг сүссикаться этип коет го андай жок болчу мурун элечи анан убакыт өттү бара бара биз өзүбүз чоңойдук бизде дагы ошондой болду арабызда ынтымагыбыз аябай күчтүү эми укмуш бири бирибиз менен карым катышта болобуз десек калпычу болом анткени эми эң эле улуусу менмин биринчилерден болуп үйлөндүм азыр кичинекей кызым бар менден кийинки иним азыр россияда иштейт россияда дагы эми атын айтпай эле коеюн белгилүү компанияда финанс, финанс тармагында иштеп жүрөт андан кийинки инимдин аты памир а, памир азыр политехте окуйт менин үйүмдө жашайт ошол азыр бишкекте жашаган менден кийинки келген иним ошол памир бир топ мындай жыргал жашоодо жашап атсек жаңылышпайбыз анткени бара турган уже даяр үйү бар эртең эмне кылама акча түгөнүп калса ачка калам деген ой жок кудайга шүгүр окуусу менен алек андан кийинки инимн аты замир лицейде окуйт эң кенжебиздин аты даниэль ал жаратканыбыз ата энеме насип этип апам кырк жашта болгону жарык дүйнөгө келген перзент азыр өзү даниэл эки миң сегизинчи жылкы жигит азыр тогуз жашта үчүнчү класста окуйбу же төртүнчү класста окуйбу калпычы болуп калбайын анан азыр ошо ата энемдин колунда кичүү иним эле бар калгандарыбыз баарыбыз чачырап кеткенбиз жолугуп турабызбы кандай кылып турабыз десек бир жылда майрамдарда бир эки жолу баарыбыз чогуу жолугушубуз мүмкүн ага чейин баары эле өзүнүн жумушу менен тиричилиги менен окуусу менен алек азыр мектепте окуп жүргөндө оштун укмуш каратисти болчумун деги эле өзүм военный городокачык ошол аскер кызматкерлеринин балдары жашаган жерде ошол жерде өспүрүмдөрдүн арасында каратэ даярдык болуп ал жактан мушташып ал жерден биринчи орун областной биринчи орун алып ал эми каратэден соң информатика олимпиада болуп кетти бир аз спорт токтоп калды ал жактан олимпиаданы дагы оштон биринчи болуп областтан анан мамлекеттен биринчи орунду алып анан дүйнөгө барып келген соң эми ал жактан деле санжар молодец кыйратып ийдиң деген өзүмө өзүм бир сезим келди кайра спортту жандандырып азыркы учурда чемпиондор кыргыздын мыкты мыкты жана бычакка сап боло турган адамдардын чыккан жеринде тренировка кыла баштагам кикбокс биринчи курс он биринчи класс биринчи курс экинчи курс аябай мындай плотно тренировка кылдым кыргыз болгон соң кыргыз жараны болгон соң кыргыз элинин кулуну болгон соң кыргыз тилди билиш керек башка төрт тилди билгениң эмне өзүңдүн тилиңе билбей атсаң ошол сезим бир жыл бою мени кыйнады бир жыл бою деги эле ушул адашпасам он экиден бир он үч айга чейин кетти такыр акценттен кутулууга ошончо убакыт керек экен муну қандай кылып аттым мысалы үшін сіз менен деле сүйлөшүп атканда тиги тияка бар дегендин ордуна оияка бар деп айтып алсам ошол эле учурда токтоп кайра оригиналын айтып андан соң улантып кетчүмүн маекти мен президент болсом дерзкий болмок да балдар давай жолугабыз